Мурунтан бизден жин тиет деп келген эле элдин арасында. Кийин акыркы учурларда жин керек болуп калды. Мурда тиип тийбей тамашалап өткөн болсо, азыр жөн эле кирип алып чыкпай кое турган болду. Бул ортодо эки тарапта тең талаш бар. Кээ бирлер кирет дейт, кээ бирлер тиет дейт. Кандай болбосун жин менен оруйт да, кыскасы калса. Ага биз өтө эле тиреше берген, илеше берген кереги жок. Масса деп дагы келет. Ал эми жин шайтандар адамдын канында жүрөт деп дагы келет. Ага келип турган болсо кирүү маселеси дагы бар. Кандай болбосун Алла Таалам бизди сиздерди Кур'ан-ы Каримде айтат, биз пайгамбарларга душман жаратканбыз, адамдардан жана жиндерден дейт. Пайгамбарлардын душманы болгондон кийин сиздердин биздердин баары эле дос болуп кала беле бизге. Бизге дагы ошол эле душмандар бар, жиндерден дагы, адамдардан да. Эки тараптан тең душмандар бар туугандар. Ошон үчүн жиндерден жамандыгынан бул жамандыгы көбүрөөк жиндердикичи. Адамдарга караганда жиндин жаманы көбүрөөк. Жин оттон жаралгандагы булар ыплас жерде жүрүп, ыйман келтиргени өтө аз, булардын жаман капырлары өтө көп. Ошон үчүн булардан пана тилеп жүрүш керек. Пайгамбарыбыз айткан, ажатканага киргениңерде силер жиндердин ургачы эркектеринен Алла Тааладан сактанууну тилеп, анан киргиле деген да. Себеби биздин көзгө көрүнбөгөн зыян келтирип коет. Толук жуунгандан кийин денени арчып кургатыш үчүн бир гана чачык полотенце болуш керекпи же киндиктен ылдый өзүнчө болуш керекпи? Жок, кереги жок тақсырлар. Бир эле чачык жетиштүү. Пайгамбарыбыз кээде тарат алганда чачык колдонбойт эле. Кээде чачык колдонбой колун мынтип эле сууну түшүрүп коет эле. А кээде чачык бергенде анда эле колдонуп койгон. Макулбу? Демек иншалла бул өзүңүздүн ыктыярыңызда. Албетте киндиктен ылдый өзүнчө чачык, жогору жака өзүнчө, путка өзүнчө чачык, андай жок. Бизде мындай, мен Бишкектен көлгө барып, досторум менен 3 күнгө чыкканбыз. Анан 2 күнү бизди имамчылыкка чыгарып коюшту. Биз дагы унутуп калыптырбыз. Инсан экенбиз. Бир нече күндөн кийин дааваттан келгенден кийин эстеп ойлонуп калдык. Биздики касыр эле. Жергиликтүү жамаат бизге уюп окушкан, кандай кылыш керек дейт. Туган пешим, сиз баягы 4 рекет окуй бергенсиз да. Алар баары кайтарып окуш керек. Алар пешим асыр куптанды, кайтарып окуш керек. Себеп дегенде мусапыр экинчи каада да отурганчы, ал фарыз болуп эсептелинет да. Ал фарыз болуп. Эгер экинчи каадага отурган болсо, анын намазы мына ошо имамчылыкка өткөн ушунун намазы нормально болуп кетти. Макулбу? Аркасындагы 4 рекет окугандар, бул 2 рекет, 2 наркы экиси жок эле, алардыкы болбой калды. Ошон үчүн айтып коюш керек, кайтарып алсын, башка илажы жок. Намазда сүрөнүн ичиндеги аяттарды колдонуп окуса болобу? Мисалы Бакара сүрөсүнүн акыркы 2 аятын же толук окуш керекпи? Жок, боло берет. Биздин мазхаб боюнча узун бир аятты, аят-ал курси узун аятка кирет. Ушуну деле 1 рекетте окуп койсоңуз болот. Бир эле аят жетиштүү. Же кичинекей 3 аят. Бакара сүрөсүнүн 2 аяты акыры узун аларды окусаңыз болот. Китепчеге Кур'андын кыргызча же орусча маанилерин жазып алып, даратсыз окуп жүрсө болобу? Ушул жөнүндө жана Кур'ан жөнүндө кененирээк маалымат берип коюңузчу. Болот, бирок адепсиздикке кирип калат. Диний китептерди дарат менен окуган адептүү бир мубах амал, жакшы амал да, мустахаб амал. Бирок эгерде даратсыз деле окусаңыз күнөө болбойт. Албетте Кур'ан-ы Каримди даратсыз кармасаңыз, анда күнөө болот. Даратсыз окуса боло берет Кур'анды делечи, кармабастан. Бирок эме кылып, гусул болуп калса, анда кармаган дагы болбойт, окуган дагы болбойт. Эгерде гусул эме мындай жунуп эмес, бирок дараты жок да, кармаганга болбойт, бирок окуганга боло берет. Дараты болсо, кармаса дагы болот, окуса дагы болот. Менин коро кайтарган итим бар, дайыма байланып турат. Бир күнү казыгын сууруп, бошонуп, көчөдөн бош өтүп бара жаткан итти талап тиштеп, арыка сууга басып калган экен, өлүп калды. Иттин ээси кымбат баада алгам.
сатып бер, же ахиретте эсептешип алам деп жатар. Эмне кылышым керек, кимдин күнөөсүнө жазылат дейт. Да. Ити кымбат болсо. Эгерде бунун кош көңүлдүгүнөн ити бош болуп, эшиги ачык болуп, чыгып кетип, ана башка иттерге же башкага зыян берсе, анда бул төлөш керек. Бирок азыркындай жакшынакай эле аракет кылып казыкка каккан, анан чыгып кеткен болсо, бунун мойнунда жоопкерчилик жок бирок. Мен мал соёрду касапчы бисмилля же Алланын атын эскербей сойсо, анын ордуна жанындагы киши айтып койсо болобу дейт. Жок, болбойт. Бычак кимдин колунда болсо, ошол айтыш керек. Бисмиллахи Аллаху акбар деп ошо айтыш керек. Бисмилля Аллаху акбар деп айтылбай калса, ал адал болбой калат тугандар. Жанындагы оны устуруп алып берип кайталай берсек деле болбойт ал. Ошон үчүн ал өзү айтыш керек. 2 айлык бала эмизип атканда мастурат орозо кармаса болобу. Орозо боюнча кош бойлуулар, бала эмизгендер, балага жана өзүнө ден соолугуна зыян болбосо кармай берсин, эчтеке болбойт. Эгерде балага же өзүнө зыяндуу боло турган болсо, шарият ага уруксат берет, кармабай койгонго, кийин казасын кармап берет. Үйлөнө албай жүргөндөргө кеңеш бериңиз. Кыз таппай жаткандарга, тапса да жакпай жаткандарга. Бар Алладан го, нике гайып го. Бирок аракет бизден. Хажат намаз окуп, карап туруп бир 2-3 жөнө токтоңуз да, ошонун бирөөсүнө токтоңуз болду. Издей бербеңиз. Бул жакпайт, тиги жакпайт. Адамга бейиште бары жагат. Бул дүйнөдө ошондой эле болот. Бир жагат, бир жакпайт. Жакпаганына сабыр, жакканына шүгүр. Мен силерге бир окуя айтайын. Мухиддин Чишти рахматулла алейх деген болгон. Аулия. Бул өтө сулуу болгон экен укканыбызга караганда. Аялы куник болгон экен. Өзү өтө эле красавчик болгон экен. Аялы өтө куник болгон экен. Күндөрдүн биринде отуруп аялына айттыр. Эй катын дептир. Сен дагы бейиште, мен дагы бейиште дептир. Анан айтты, кожоюм, мындай сөздү эмне үчүн айтып атасың десе айтты. Сен мага тийгениң үчүн шүгүр кыласың. Шүгүргө Алла Таала бейиш берем деген. Мен сен алган үчүн сабыр кылам, сабырга да бейиш берем деген. Сабырга дагы бейиш, шүгүргө дагы бейиш. Сага дагы бейиш, мага дагы бейиш. Ошон үчүн мына жерде жакпай жаткандарга дегенде эсиме келип кетти да. Динин карайлы, иманын карайлы. Мен силерге айтып жүрөм, пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям айткан. Бала үйлөнгөндө 4 нерсесине карайт экен. Кээ бирлери байлыгына карайт, кээ бирлери сулуулугуна карайт, кээ бирлери ата тегине карайт, кээ бири динине карайт. Силер динине карап бактылуу болгула деген. Фадфар бидати дин. Динине карап бактылуу болгула. Демек динин карап туруп эле үйлөн, бактылуу болосуңар ошо. Ушул негиз болсун силердин тандаганыңарга. Иманы, адеп ахлагы, таквалыгы, дини ушул негиз болсун. Bir danışman айтат, бұл 1 деген цифра дейт. Эгерде сулуулугу болсо, дагы 1 нолду кошосуң дейт, 10 болот дейт. Байлыгы болсо, дагы 1 нолду кошосуң, 100 болот дейт. Эгерде ата теги дагы улуу жакшы болсо, дагы 1 нолду кошосуң, 1000 болот дейт. Эгерде дини болбосо, 1ди алып койсоң, 3 тең катар 0 болот дейт. Мына тугандар. Ошон үчүн дини болбосо, сулуулугу 0. Дини болбосо, байлыгы 0. Дини болбосо, ата теги ол араб болуп кетпейби, Курайш болуп кетпейби, 0. Ошон үчүн иншалла негизи мына кеңешим ушул үйлөнө албай жүргөндөргө дуа кылсын. Тоба кылып эле кайра күнөөгө кайтып кетип жатам, кантип чыныгы тоба кылса болот дейт. Өлүмдү көбүрөөк эстеш керек. Күнөөдөн токтото турган нерсе биздин бийликтин мыйзамдары токтото албайт. Күнөөдөн токтото турган нерсе өлүмдү эстөө, чирип кеткенди эстөө, ушул нерсе токтотот турган. Ошон үчүн иншалла тоба кайра болбосо кыжалат болбоңуз. Бала жыгылат, кайра турат, жыгылат, кайра турат. Кичинекейинизде велосипед үйрөнгөндө эсиңерде бар да. Кайра жыгыласың, кайра айдайсың, сыйрыласың, кайра айдайсың. Анан айдап кет. Ошон үчүн тобаны кечиктирбеш керек кайра-кайра. Жакшы болуп кетет буюрса.
Үйлене турган кыз менен күндүз эл көп жерде кафеде жалгыз жолукса болобу? Же үйүнө жеткизгенде машинада экөөң эле болуп калсаң кандай болот? Таксиге салып жиберүү керекпи? Үйлене турган кыз менен мындай туугандар. Никеге чейинчи ушуга окшогон мамиле шариятыбызда болбойт. Көргөнгө уруксат берет. Кайра сүйлөшүп, сырдашып, жок, нике кыйып алыңыз дагы, сүйлөшүп, сырдашып башка боло берсин. Ага чейин бир жери жакпай калса, жөндөн жөн бир кыздын бактысына балта чабасыз. Андай кылбаңыз таксыр. Ошон үчүн сиз шашылбаңыз. Бирөөнүн кызы болгону менен эртеге сиздин да кызыңыз бар. Сиз аны каалабайсыз өзүңүзгө. Ошон үчүн шариятыбыз аябай адилеттүү. Көрөгөч алдыга таштап караган бардыгынчы. Мындай көп суроолорду көргөнбүз. Алдап койгон, чогуу болгон, ана бир нерсеси жакпай калды, кийин боюнда болуп калды, тигинин тагдыры өлдү. Ата энем билбейт элем, эмне кылам дейт. Ана эмне кылсаң ошо кыл. Ошон үчүн буга ошогон болбойт туган. Биз ломбардда иштейбиз. Ал жакта процент алынат, зарплата алабыз. Күрөкана биздики эмес, кандай болот? Болбойт тугандар. Ломбардда иштеген болбойт. Ломбардда ошол акча процентке берген да болбойт. Мен намаз окуп жатканда аталаш бир тууган эжем жанымда отура берсе боло берет, эчтеке эмес. Ал сиздин бир тууганыңыз. Жана дагы бир суроом, протеин адалбы? Курамында арам болбосо адал. Бидат маселеси тууралуу айтып бериңизчи устаз. Динде жакшы бидат барбы? Бидаттын баары жаман. Куллу бидат далала деп айткан. Hazreti Umar разияллаху анху айткан сөзү бар. Мен суроо берген кишиге мен түшүнүп эле турам. Кандай дагы жакшы бидат депчи? Бул лугави деп коет. Сөздүк маанидеги бидат жаңы жасалган нерсе, ал жакшы. Бирок терминдеги бидат жакшысы жок анын. Бидат хасана, бидат сайя деп бөлүнөт да. Жакшы бидат, жаман бидат депчи. Ал жакшы бидат дегени ал терминдеги истилах эмес, ал сөздүктөгү тоюз. Истилах терминдеги бидат бардыгы залалатта. Түшүнүктүүбү? Hazreti Умардын айтканы ал лугави маанидеги бидат. Бидат деп мынау дин үчүн эмес, динде деп эсептеген. Мисалы карап туруңуз. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям кылбаган иш бардыгы эле бидат. Телефон пайгамбарыбыздын ордунда жок эле, бул деле бидаттан да. Бирок эгерде биз буну дин деп эсептесек, ошондо бидат болот. Бирок диндин пайдасы үчүн иштетсеңиз, ал эч кандай бидат эмес. Грамматика илими пайгамбарыбыздын ордунда жок эле. Медреселер пайгамбарыбыздын ордунда жок эле. Булардын бардыгы эле анда бидат. Бирок бул дин үчүн негизги максат Куран хадисти түшүнүп, ошону таркатуу үчүн болуп атабы, ошон үчүн бул эч кандай бидат эмес. Эгерде ушул пайгамбарыбыз жасаган, пайгамбарыбыздын ордунда бар десең, ан бидат. 3 күн, 40 күн, 4 ай дегендериң, эгерде пайгамбарыбыз ушундай деген десеңиз бидат. Жок, пайгамбарыбыздын негизги максатына жетиш үчүн бул алдыңкы тепкичтер десеңиз, эч кандай бидат эмес. Китеп окуунун адебин айтып кетиңизчи дейт. Биринчиден китеп Куранды окуш керек. Эң биринчи китеп Куранды окуш керек болгон. Кийин анан машаалла хадис, фих анан. Көздүн чеп болбой калдыбы? Чеп кабыгын донор кылып чет элде алмаштырса болобу? Бизден кетсе кечириңиз. Макул. Жок тугандар, адамдын мүчөсү бар го денесиндеги. Мейли чач болсун, мейли тырмак болсун, мейли көздүн чеп кабыгы деп айтып атат, ушун деп түшүнөбүзбү муну? Чеп кабык деп, Чел кабык. Буну сатса болбойт. Çünkü bunu satsa болбойт бул. Донор кылып башка бирөөгө да берсе болбойт мында. Булардыкын берсе болбойт. Адам бааланбайт, билесиздер да. Адамдын баасы жок. Бүткүл дүйнөдөгү адамдын баасына тең эле койт. Албетте баягы мисалы ата айлап өлтүргөн, тигилерге мисалы катадан өлтүргөн нерсе бар го, ошолорго жүзтөө деп, о шариятыбыз эми бекер калбасын деп коюп койгон, ал негизги баа эмес анын. Адамдын баасы жүзтөө эмес.
Өткен сабақта ломбардтан буюм алса болот дедіңіз эле. Егер біз буюм алсақ, аларға шериктеш болып күнөөкөр болып калбайбызбы? Кененирээк айтып бериңизчи. Токсон ломбард иштетсе болбойт. Ломбардта иштесе болбойт. Эгерде бирөө ломбардта иштеп, бир буюмду анын кожоюну кетип калды, жок болуп калды, буюм турат. Ошо буюмду сатсаңыз, алсаңыз сизге болот. Ага арам ал, бул сизге адал ал. Түшүндүңүзбү? Мисалы ошол бир сиз мындай деп сизге түшүндүрүп берейин. Бирөө чочко багат да. Не багат? Чочко багат. Сизден машина алды да. Сизден машина алды. Сиз машинеңизди саттыңыз. Ал сизге чочконун акчасын берди. Эмненин акчасын берди? Чочконун акчасын берди. Сизге адал, ага арам. Сиз машина сатып атасыз. Не dedi? Ошондой эле мисалы каяктан арам арак сатып тапканбы тиякта? Жок, мен мына китеп саттым, ал сиз каяктан саттыңыз мага кызыктырбайт, каяктан тапканыңыз. Мага бул адал сиздин акчаңыз. А сиздин кылган пейилиңиз өзүңүз кайсы иш кылсаңыз ал сизге арам. Бир нерсени билип коюңуздар. Мародерстводо болгондо ошол жерде көбү саат, холодильник, телевизорду арзан сата баштады. Суроту болду, ошолорду алса болобу, болбойбу? Билебиз, мародерстводон, уурулуктан келген акча буюм экенин билдиңизби? Алсаңыз болбойт сизге. Уурулуктан келгенби? Алсаңыз болбойт сизге. Ага чейин мисалы азыр мисалы мародерство жок. Бирөө алып келди, анан бул уурулуктан келгенби? Уурулуктан келген эмеспи? Тактаганын акыңыз дагы жок. Ала бериң, анда боло берет. Мынандай учурларда, аман учурунда мисалы, мен сиз азыр мисалы мага калпак сатып атасыз. Мен эми урдаган жоксузбу деп сурасам болбойт да. Түшүнөсүзбү? Бирөө сизге белек бердиби, же мурастан тийдиби, же уурдап алдыңызбы, же өзүңүз сатып алдыңызбы? Ал шарияттагы жооп бербей, сизге уруксат бербейт түшүнтүп сурагангачы. Бирок азыр уурулук болуп атат, жалпы мародерство деген. Охо, тияк-бияк магазиндерди тоноп кетти бардыгында. Билинип эле турат да, мындай себептер бар, кариналар бар да. Точно ошо жөнү өзүнүн баасы бул сотка өзү $1000. Бул азыр эмне үчүн $100 сатып атат? Бул уурулук, аны алса болот. Жамбаштагы түктөрдү жулуш керекпи, кырыш керекпи, же тийбей эле коебузбу дейт. Жок, жулуш керек. Киндиктерди дагы жулууга өкүм. Сүннөт боюнча жулуу. Колтуктагы. Киндиктеги түктөрдү кыруу. Бирок эгерде колтук ооруй турган болсо, шарият уруксат берет, ал жайыз, бирок сүннөт аткарылбайт. Кулагыма суу кирип кетти. Мисалы, азыр шамга даарат алдым. Эгер дааратым сынбаса, коптанга кайра даарат алуу керекпи? Суу токтобой агып атат. Суу же ийриңби? Кээде сууга кирип кетет кулакка. Мындай кылып туруп, мисалы, кайра кичине суу чыгып калат. Андан даарат сынбайт. Эгерде ийриң болсо, аны сиз караңыз. Кээде жыт менен, жиде өң менен билинет. Эгерде суу эмес, ийриң боло турган болсо, анда даарат сынат. Намазда, саждада буттар биригеби же өз абалында болобу дейт. Намазга, саждага барганыбызда аркадагы эки бутту өз абалында коебузбу же бириктиребизби дейт. Акылбы? Биздин Ханафи мазхаб боюнча өз абалында коебуз. Бирок хадисте келет бириктирет деп. Бирок хадисте биз бириктиргенди көрбөдүк. Өз абалында койгонду көрбөдүк. Мен туура түшүндүрө алдымбы? Мазхаб боюнча кандай сиз кыямда турган болсоңуз, ошол бойдон пут калат. Саждада дагы. Бирок хадисте бириктирүү келип атат. Ушул күнгө чейин бир топ эле хадистерди көрдүк, бирок ал жерде издедик. Бирок хадисте өз абалында калтырган деген жок болуп атат. Мүмкүн да чыгып калса, бирөөңөр айтып койсоңор болот бизге. Бирок ушул жерде галиби күмөнүбүз ушундай. Имам Абу Ханифа рахматулла алейхтин далили куму лиллахи канитин. Курандагы далил бул. Алланын алдында турганда тынч, коркуп, кыймыл аракетти азайтып тургула деген өкүм бар. Мүмкүн ушул өкүмдүн ичинде
негизинде бул путту мындай кылып, кайра мындай кылып берген дагы лишний аракетке кирбесин деп ушул аятка амал кылуу максатында ордунда койсун деп айтса мүмкүн дейт. Ошон үчүн иншалла бирок өтө чоң деле талаш маселеси жок, бирок ошол мен жеке оюм өзүнүн абалында койгон жакшыраак. Аттахиятта кол көтөрөбүз го, ошол салам бергенде өз ордуна түшөбү же ошол ойдон калабы? Аттахиятта биздин мазхаб боюнча шахадатта ашхаду ан ла илаха дегенде кол көтөрүлөт, иллаллада түшөт. Бул боюнча да чоң талаш бар, көтөрсө болобу, көтөрбөй коюш керекпи деп. Бирок Абу Ханифа рахматулла алейх айтат, бул сүннөт. Пайгамбарыбыздын сүннөтү. Ар кандай көтөрүлүсү бар, кээ бирлер кыймылдатат, кээ бирлер ийгилик иш кылат, кээ бирлер халка деп коет, кальцо кылат. Кандай болбосун, ашхаду ан ла илаха дегенде көтөрүлүп иллалла, бул пайгамбарыбыз айткан шайтанды кылыч менен чапкандан да катуу тиет деген ушул. Намаз сүннөт менен гана толук болушу мүмкүн. Ошон үчүн көтөргөндү билгендер, туура көтөргөндү билгендер көтөрсө жакшы, амал кылсын, көтөрүш керек, сүннөттү тирилтиш керек. Көтөргөн туура көтөргөндү билбесе көтөрбөй эле коюш керек. Ана бул көтөргөн качага чейин өкүмү. Биринчи саламга чейин. Ассаламу алейкум ва рахматулла дегенден кийин өз ордуна коюп коесуз. Ошого чейин мындай болуп турат. Биринчи ассаламу алейкум ва рахматулла дегенде болду, андан кийин өз ордуна коюлат. Намазда Фатиха сүрөсүнүн кээ бирки аяттары калып кетсе эмне болот? Кайра башынан окуган жакшы. Азыр көчөдө, мечитте тилемчилер өтө көбөйдү. Кимисине берүүнү билбей калдык. Карысы дагы бар, жашы дагы бар, эркек дагы, аялдар, жаштар дагы бар. Кимисине жардам берүү жакшы. Кимисине кааласаңыз жардам бере бериң. Албетте, кээ бирлер мындай болуп калат туугандар. Алланын атын айтып келсе, эгерде бергиңиз келбесечи, аларды какпай эле коюңуз. Урушпаңыз. Сен байсың, иштебейсиң, путу колуң нормальный эле экен го депчи. Жок. Бергиңиз келбей, бербей эле коюңуз, бирок аларды урушпаңыз да. Мүмкүн сиз айткан ката чыгып калса, анын жүрөгүндөгү тескери дуа сизге кыжалат кылып койбосун. Мен акыркы күндөрү көп кыжалат болмой болдум. Кээде башкалардын ордуна кыжалат болом. Эмоцияларымды сактай албайм. Анан адамдардан кечирим көп сурайм. Менден кетпесе деле сурай берем. Аны кээде адамдар терс кабыл алышат. Эмне кылсам болот? Акыл насаатыңызды айтып коюңуз. Дин үчүн кыжалат болгон бул сүйкүмдүү. Буга сооп берилет. Дүнүйө үчүн кыжалат болгон бул кайгы. Эми сизден өтсө кечирим сураңыз. Анан кээ бирлер чындап эле адат кылып алган, эч нерсе болбосо деле кечирим сурай берипчи. Андай эмес. Амна сиз айтып аткандай баарынан эле эмес, бирок сиз эгерде орой сүйлөп койсоңуз, калп айтып койсоңуз, же кандай жана башка, анда ошол учурда кечирим сурасаңыз болот. Жума намазга кечигип, парыздын экинчи рекетинде келип кошулса, хутбаны да укпаса, жума намазы өтөбү? Өтөт. Имам салам бергенге чейин эле үлгүрсөңүз өтөт. Имам салам берип койсо, анда бүттү. Албетте жуманын фазилети бар. Жума башталаарда эле эки периште пайгамбарыбыз айткан, мечиттин эшигинде турат экен дагы, өздөрүнүн дептерин алып, ким биринчи келди, ошого соопту көбүрөөк чыксат экен. Биринчи келгенге төөнү курбандык чалгандын сообу, экинчи келгенге уйдуку, үчүнчүсү кой, эчки, төртүнчүсү тоок, анан кийин жумуртка депчи. Кээ бир аалымдар жумуртканы да курбандык чалса болот деп ушул жерден далил кылып атат. Курбан айттагы курбандык ал бөлөк. Бул соопту эле айтып атат бул. Ушу курбандык чалгандын сообу деп. Замыкать этип атат окшойт нече. Түшүнүктүбү? Анан азан айтылганда периштелер дагы эми ошо хутбаны угуш үчүн сооп дептерлерин жабат экен дагы, отуруп алар да кулак салып калат экен. Ошон үчүн ошого чейин үлгүрүп калыш керек. Бизден тигилип Орусияда кеткен аялдардын шариятта туура келбеген кийимдерди Россиядан мусулман эже карындаштар алып кийишсе, биз күнөөкөр болбойбузбу? Жок туугандар. Кээ бирлер айтат, аялдардын ички кийимдерин, же болбосо кыска кийимдерди ушундай тигип сатабыз. Бул ушу биз күнөөгө себеп болуп калбайбызбы депчи. Жок, бул сиз тигип сатып атканыңыз арам эмес. Аураты гализа деп коет. Болбоду дегенде дагы уяттуу жерин жашыра турган нерсе сатып атасыз да материал менен, туурабы?
Ошон үчүн бул сизге адал, албетте нар жагына анын өзүнүн акылы деле бар. Көздү сактоо, зейинди күчөтүү жана кыз эркектер аралаш окугандагы адептерди айтып кетиңиз. Зейинди күчөтүү боюнча мисвак менен орозо тутуу, Кур'ан-ы Карим окуу үчөө бар. Зейинди күчөтөт. Анан эгерде көрүстөндөр барып калсаңыз, ошол жерде жазууларды окуңуз дейт. Жазууларды окуңуз. Көрүстөндө жазып койгон паланча күнчө өлүп калган, анан тигинде мындай дегендердин бардыгы. Кээ бирлер барга ошо кызыгат да, кимдин баласы, фамилиясы ким, качан өлгөн деп окуп. Ошол зейинди төмөн кылат дейт. Анан уяктуу жерди карабаш керек, өзүнүкү болсо дагы. Нажастарды да карабаш керек, зейинди мына жерлерден тыйыла турган нерсе. Көздү сактоо жараткан Алла Тааланын буйругу. Куллил муъминин ягудду мин абсарихим ва яхфазу фуружахум. Момундарга айткын, көздөрүн төмөн кылсын. Көздү сактоо бирок өтө кыйын амал. Бирок намаздын ичинде сактаган, намаздын сыртында сактаганын жеңил болот. Ким намаздын ичинде сактай албаса, сыртында да кыйын болот. Ошон үчүн намаздын ичинде көз сактаганга аракет кылыш керек дейт. Ал эми кыз эркектер аралаш окугандагы адептер, эми бүгүнкү биз светтик мамлекетте жашап атабыз. Мүмкүн болушунча фаттакулла мастатаатум, колуңардан келишинче күнөөлөрдөн сактангыла деген буйрукка амал кылыңыз. 5 убакыт намазды мечитте аракет кылып, ошо менен гана сактана алабыз. Муну калып кетпейби? Ашпозчу болуп иштейм. Анан гусулу жок адамдын колунан тамак жесе, зыяны жок эчтеке болбойбу? Колун жууган болсо эчтеке болбойт. Колун эле жууган болсо, оозун чайкап койсо эчтеке болбойт. Гусул жунуп болуп турупчу, оозу колун мурдун чайкабай эле тамак жей берсе, алымдарыбыз жазган, фукахалар жазган, макруh тахрими деген арамга жакын макруh болуп калат турган. Бирок мына орозо учурунда кээде ушундай келип калат, ал учурда колун жууп, оозун мурдун чайкап туруп, жей берсин, андан кийин гусул кылып алсын. Вакыт барбы? Так. Апам ашказаны ооруп, лечение алып жүрөт. Ошого врач 6 ай лечение кылышыңыз керек деп айтыптыр. Эми орозо келип калды. Сурап көрчү деп апам айтты. Бат-бат курсак ачканда жеп туруш керек экен. Курсак ачканда ашказан ооруп калат экен. Орозо кармаш керекпи же кандай болот? Шарият уруксат берген кармабаганга. Кыйналбай эле койсун. Бирок менин сунушум. Жакшы курсагын тойгозуп, ооз жабардачы. Көз коркок, кол батыр дегендей. Күндүзү көбүрөөк уктап, кечкурун көбүрөөк ибадат кылып, көбүрөөк тамак жеп, күн менен түндү алмаштырганга аракет кылып көрсүнчү. Азыр мисалы апаңыз түндөсү уктап атат 6-7 саат. Тамак жебейт да турабы, же түндөсү да туруп тамак жей береби? Андай болбосо керек. Ушуну алмаштырып көрсүнчү, аракет кылып. Эгерде ушундай иш бул жол жүрүп кете турган болсо, нур үстүнө нур анда. Алла Таала орозонун берекесине мүмкүн шифа берип коёр. Мүмкүн эмес, хакыйкатан да шифа берет, Алла жеңилдик берет. Ошон үчүн көбүнчө мында тез тамак жеген сахар менен ооругандарга менин насаатым ушундай. Сизге кантип жолуксак болот? Жолугутпайбызбы? Так. Алла разы болсун. Мен 11-класста окуйм. Менин алдымда чоң тандоо турат. Дүнүйө илимине окусамбы, же дин илимине окусамбы? Мектепте жакшы окуйм. Чет элге барып окуп келүүгө мүмкүнчүлүк бар. Бирок ислам илиминде окуп, каары илимдүү адам болгум келип турат. Кеңешиңизге муктажмын. Алла разы болсун. Мен айтам, дин илимин биринчи алыңыз. Анан дүнүйө илими качпайт, Кудай кааласа.